Ertogul suu saktagычы Кыргызстандагы эле эмес, Борбор Азиядагы эң чоң суу сактагыч. Ал Нарын дарыясындагы Токтогул ГЭСнин платинасынын суусун бууганда пайда болгон. Суу сактагычка сууну толтуруу 1974 жылы башталган. 19500 миллион метр куб көлөмдөгү сууну батыра алат. Узундугу 65 километр, эң жазы жери 12 километр, эң терең жери 215 метр. Суу толгондогу аянты 284,3 чарчы километр. Нарын жана Сырдарьянын агымын жөнгө салып, кошумча 0,5 миллион гектар жерди суугарууга мүмкүндүк берет. Платинанын узундугу 292 метр, туурасы 43 метр, бийиктиги 215 метр. Жалпысынан 913 миң гектар жерди суу менен камсыз кылат. Негизинен Өзбекстандын аймагында айдоо аянттарын суугарууга пайдаланылат. Кыргызстандагы негизги энергетиканын кызыкчылыгы үчүн курулган суу сактагыч. Суу сактагычтан агып чыккан сууга Токтогул, Таш көмүр, Күрүпсай, Шамалды сай ГЭСтери курулган. Суу сактагычка суу толуп 25 айыл башка жакка көчүрүлгөн. Суу сактагычтын пайда болушу менен аймактын жаратылышы өзгөргөн. Бишкек Ош жолу суу сактагычтын жээгинен өтүп жол жүрүүчүлөрүн Токтогул кооздугу менен суктантат. Жайкысын жээк жергиликтүү калк менен Жалал Абад облусунун тургундары жана меймандары үчүн абдан белгилүү жайлардан. Жээгинде сууга түшүп балык кармап эс алууга болот. Суу сактагычты форель, сазан, судак, карп балыгы мекендейт. Соңку жылдары абанын кургакчыл болгонунан улам суу сактагычта суунун көлөмү азайууда.